Ассалому алейкум, урматтуу биздин KG Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн Ош Жапалак унаа базарына, туугандар, биз Спринтерге кезек келди, туугандар. Ушул односкаттын короткийден баштайык. Ак түстө экен, жылы 2003, объем 2 3 экен, газ, бензин экен, 9 10. Баасы 600 000 сом дейт. 0553 04 99 88 номеруна кайрылсаңыздар болот, туугандар. Короткийден экен, краска болгонбу деген, бул өзгөчө болуп турат, ээси жок, туугандар, көрүп коюңуздар. Титан дискаларында экен. Жамгыр жаап атат, туугандар, жерлер суу ошондой. Орус номерде экен да, туугандар, жакшы. Так, туугандар, биз кийинкилерине өтө берейик, туугандар. Бул Газелди азыр кийинки видеого кошуп чыгарабыз. Так, туугандар, дагы бир односкат, туугандар, узунунан экен, 08 регионуна катталган, 779да экен, 799 экен номер. Так, 2002, 2.9 объем, 9 10 расход, цена договорная дейт, ээсиге чалсаңыздар болот, туугандар. Так, ичиге кирсек, туугандар, ички салон таза, туугандар, чехолдору каптап, жакшы кылып коюптур. Так, арт жагына өтсөк, туугандар, жакшы, ээлери жок, ошондуктан мен чекеден тартып берем сиздерге, туугандар. Дагы бир односкат. Так, Ош регионуна катталган экен, 609 деген номерде Mercedes Benz Sprinter, пассажирный экен, атайын мындай чекелерине турбаларды коюп жасап коюптур, туугандар, көрдүңүздөр да. Узунунан экен, атайын айнектери ушундай ачыла турган жерлери да бар экен. Так, азыр баасын сурайбыз, туугандар. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшыбы? Баасы канча? Объем канча эле? 500. 500 000, 500 000 сурасыптыр, туугандар. Кара, мен сиздерге маалымат кагазын алайын. 0556 05 32 00 номерине байланышсаңыздар болот, туугандар. Баасын 500 000 сурасыптыр, көрдүңүздөр да, көрдүңүздөр да. Западный дейт, бир болбосо линиясы менен берет, туугандар, анда алыңыздар. Ушунун эле жанында дагы бир көк Спринтер турат, орус номеринде экен, жылы 95, 71 менен 09 33 15 номерине кабарлап байланышсаңыздар болот, туугандар. Көк түстөгү Спринтер, короткийден экен. Ички салон көрсөк, туугандар, анакей, бар жогун көрсөтүп чыгайын, жакшы. Так, өтө сонун, туугандар, өтө сонун. Азыр, туугандар, Спринтерлердин бирин да калтырбай тартабыз. Сиздер лайктан басып туруңуздар. Мындай шасы бар экен мына. Так, зимний болумду экен. Так, туугандар, дагы бир короткийден турат, узунунан экен. 08 02 деген номерде экен. Титан дискаларында экен. Так, туугандар, титан дискасында экен, узунунан, үстүндө баягындай эмеси бар окшойт, грузовой, односкат грузовой экен. Так, туугандар, жылы 2006, 2.2 объем, 8.9 расход, 0776 11 40 92 номерине байланышсаңыздар болот, туугандар. Односкат, туугандар, эшиги жабык экен, туугандар. Кийинки короткийине өтө берейик. Туманиттери коюп коюптур, Ош регионуна катталган эле Спринтер экен, короткийден, грузовой кылып жасап коюптур. Азыр ээсинен толук маалыматты алабыз. Жылы 96, 2.9 объемдо, 370 000 сом дейт. 220 12 48 74 номерине байланышсаңыздар болот, туугандар. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Боло турган баасы канча болот? 350ге. Алмаш жолдору барбы? Кандай машинага? Матизге жакшы. Матизге алмашуу жолдору бар экен, туугандар. Так, туугандар, биз кийинки односкаттарга өтө берейик. Жакшы, дагы бир Дельфин односкаты бар экен, туугандар, грузовой машина, таза, көрүп тургандай эле, ээси жок, сатып кое берейик. Жалал Абадтан келген окшойт. Азыр өтөбүз. Жылы 2010, 2 2 объемдо, 8 10 расход. 0551 50 66 36 номеруна кайрылсаңыздар болот, туугандар. Так, Дельфин, жакшы, туугандар. Дагы бир Дельфин 318 D экен, жакшы, өзүнүн титан дискаларында экен. Жылы 2004, 2,7 объем, 8,9 расход дейт. Так, туугандар, 0702 03 23 03 номеруна байланыссаңыздар болот. Пассажирный экен, жакшы. Бул башкача Спринтерге караганда өзгөчө экен. Салонду бир жакшылап караңыздар, туугандар, чындап эле өзгөчө экен. Так, прицеллана турган бар экен. Кези кабар, жакшы. Так, туугандар, порт тартып коелук, туугандар. Бишкекский номерде экен. Баасы канча? 400 000. Боло турганчы, сүйлөшөбүз. Алмаш жолдору барбы? Мотор, ходовой кандай? Жакшы дейт, мотор, ходовой жакшы дейт. 21 менен 17 07 87 номерине кайрылсаңыздар болот. Объем 2 экен, 5,6 расход, жылы 2001. Көрүңүздөр да, калганын сүйлөшөсүздөр. Ички салонго өтсөк, электростеклоподъемник экен, жакшы. Ключтун жайы бар экен, жакшы. Туугандар, ички салонду бир көрүп келсеңиздер, жакшы экен салон, грузовой экен. Грузовой, мынакей, туугандар. Машина каякта болот энди бүгүн? Бүгүн шаарда болот, эртең Кадамжайга кетет. Эртең Кадамжайга кетет экен, а? Жакшы. Мынакей, туугандар, бүгүн алып калыңыздар. Ушул эле жанында дагы бир Дельфин турат, туугандар. Узунунан экен, пассажирный. Ээси жок, туугандар. Жакшы. Камерасы бар экен, задний камера бар экен. Сүргөн жери да бар экен. Жакшы. 125 каттамда жүргөн маршрутка экен, туугандар. Же линиясы менен берет сиздерге. Сиздер сүйлөшсөңүздөр болот. Кана? Номер жазылып турду. Так, туугандар, 109 каттамда жүргөн Спринтер. 109 каттамда жүргөн Спринтер экен, туугандар. Көрүңүздөр да. Пассажирный. Так, көрүңүздөр да, каттам менен алсаңыздар болот. Эшиги ачылабы экен? Эшиги жабык экен. Макул. Так. Жылы 2007, 2,9 объемда, 10 расход, 750 000 сом сурап атыптыр, туугандар. 750 000 сомго баасы кандай болуп калат? Жакшы эле кылабы? Так, 750 000 сомго жакшы. Так, туугандар, биз дагы кийинки односкаттарга өтө берейик. Кара түстөгү экен, турбаларын коюп, CD неме экен. Жакшы, жылы 2000, 2,7 объем, 10 расход дейт. Эшиге чалсаңыздар болот, туугандар. Кара түстө, кандай десек, аркасында сиденьяны баарын алып салыптыр. Көрүнөбү экен сиздерге да? Көрүнөт экен, жакшы. Сиденьянын баарын алып салыптыр. Мынакей, көрүңүздөр. Жакшы. Ушул эле жанында дагы 04 номерине катталган дагы бир Спринтер короткийинен турат. Аз тартып коелук. Айнеги атайын сплошной чоң экен. Жакшы, зимний болондорду запчасть канеки Гүлкайыр Ошто каттам менен жүргөн маршрутка экен. Эшиги жабык. Так, туугандар, жылы 2000, 2,7 объем, 10 расход дейт, номерин жазып алыптыр. Жакшы. Көрүңүздөр эле, туугандар, аз кийинки дагы спринтерге кете берейик. Дагы короткийден грузовой, аркасы титан диска деген. Жылы 98, 2,9 ТД, 10, 330 миң экен. 330 миң сом сурап атыптыр. Эшик ачык. Кара, кандай десек, салонду көрүңүздөр. Салон жакшы, туугандар. Салон жакшы, темеди коюп коюптур. Аз сиздерге узундан көрсөтөбүз, туугандар. Так, дагы бир узуну. Узундан кийин Жалал номерине катталган. Жылы 2003, 2,2 объемда, 9 расход экен. Жакшы, пассажирный экен. Пассажирный Дельфин, спринтер экен. Ушунун эле жанында дагы бир Дельфин турат, туугандар. Бул деле пассажирный экен. Экспресс дейт го. Эшиги жабык, туугандар. Так, туугандар, туманиктери бар экен, койдуруптур. Жакшы. Спойлер бар экен алдыңкы. 2007, 2,9 ТД, 10 миң доллар сурап атыптыр, туугандар. Так. 10 миң доллар сурап аткан экен. Дагы бир спринтер, туугандар. Жылы 98, 2,9 объемда, 8,9 расход, 0704 77 90 90 номерине байлансаңыздар болот, туугандар. Грузо пассажирный экен. Односкат, Ош регионуна катталган. Жакшы. Ушул эле жанында да короткийден турат. Жылы 2002, 2,2 объемда экен. 8,9 расход экен. 0703 79 92 67 номерине байлансаңыздар болот. 03 09 номер жакшы номерде экен. Жакшы. Пассажирный экен, туугандар. Жакшы. Ушул эле жанында дагы бир односкат турат, туугандар. Жакшы. Пассажирный экен, жылы 99, 2,9 объемда, 8,10 расход, 0777 20 20 26 номерине байлансаңыздар болот. Мен жанагы 3 спринтердин аркаларын көрсөтүп коеюн. Так, туугандар. Аркасын көрүңүздөр да. Жакшы. Дагы бир односкат, 148 каттамда жүргөн. Титан дискаларын экен. Эшиги жабык. Көрүңүздөр, каттам менен бересиздерге атайын каттамын коюп коюптур. Жылы 98, 2,9 ТД, 370 миң сурап атыптыр, туугандар. 370 миң сураса жакшы. Так, туугандар, дагы бир Дельфин грузовой односкат, номери салып берсек керек сиздерге. Номерин сүйлөсөңүздөр болот. Канча дейт? Жылы 2007, 3 311 экен, 2,2 объем экен. Өтө жакшы. Арт жагын көрсөтүп койсок, туугандар. Арт жагын көрүңүздөр. Жакшы, дагы бир көк түстөгү спринтер, багажниги бар экен. Бүгүн эмнегедир спринтер аз, спринтер алып чыккан адамдар аз. Ассаламу алейкум. Шеф, кандай, жашоо жакшыбы? Баасы канча? 300 эле. 300 эле. Алмаш жолдору барбы? Мотор ходовой кандай? Мотор ходовой жакшы дейт. Мотор ходовой жакшы экен, туугандар. 2,9 объемда, 99 экен. Жакшы, 212 Т экен. Өтө жакшы, туугандар, көк түстөгү. Азыр ага. Дагы бир Дельфин Баткенский номерге катталган экен. Ак түстөгү Дельфин. 2007, 2,9 объем, 0772 99 00 71 номерине байлансаңыздар болот. Титан дискаларын экен. Пассажирный. Задний камера бар экен. Жакшы, туугандар, биз кийинки односкат дельфиндерге өтө берейик. Так, туугандар. Так, туугандар, муравейди көрсөтүп коеюн. Үч баллондуу муравей экен, туугандар. Атайын жасап коюптур, туугандар, көрдүңүздөрбү кабинаны? Ой, кабина өтө зор жасалган. Кабинаны жаап коюпсуз, а? Жаап коюптур. Ушундай эле көрө бериңиздер. Канча кило жүк көтөрөт эми бул? 1 тонна көтөрөт экен. Көрдүңүздөр да. Кытайдан келген, а бул, а? Кытайдан келгенби? Кытайдан келген экен. Документ кандай болот? Же документ берилбейби? Документ жок экен. Только алып эле миниш керек экен. 5 аккумулятор деген. Канча саатка жетет? Канча саатка жетет? Бир күнгө жетет экен. Баасы канча? 150. 150 миңби? Боло турган жеричи? Түшүп беребиз. Түшүп беребиз, а? Мынакей, туугандар, 150 000 дейт. Так, туугандар, дагы бир короткийдер, краска берилген, алдын капта тарткан. Могулбу? 350 000 сом, жылы 97, 2,9 объем экен, 8-10 расход. Жакшы. Көрдүңүздөр да. Пассажирный, эшиги жок. Так, Ош регионуна катталган спринтер. Баасын 350 000 сом сурап атыптыр, туугандар, краска болгон. Дагы бир Ош регионуна катталган, дагы бир дельфи узундан, туугандар. Зимний болундо титан дискаларын экен. 305-каттамда жүргөн пассажирный спринтер. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Жакшыбы? Баасы канча экен? 6000 доллар. 6000 доллар боло турган жеричи? 10-20 түшүп беребиз. Мотор ходовой жакшы ака? Мотор ходовой жакшы дейт. Так, мотор ходовойун жакшы дейт. Жылы 2003, Rexton Net, 10-12 расход, 6000 доллар. Эшиге байлансаңыздар болот. Линиясы менен берсе керек. Жакшы. Аягында бир спринтер калды, туугандар. Буну чекке какпайык дагы, барып тартып коелук. Так, туугандар, багажник бар экен, туугандар. Чириген жери да бар экен. Узундан туманитти койдуруп коюптур. Жалаловский номерине катталган. Жылы 2008, 2,2 объемда, 8-9 расход. Механика. 0999 01 02 50 номерине байлансаңыздар болот, туугандар. Ички салонду көрсөңүздөр. Кожаный сиденье экен. Өтө жакшы ички салон. Так, туугандар. Көрүңүздөр да. Туугандар, биз кийинки чыгарылышта двускаттарды көрсөтөбүз. Биздин кийинки видеолорубузду келип көрүңүздөр. Азыр баардык односкаттарды тартып чыктык. Энди двускаттарга өтөбүз. Анан сапогторго өтөбүз, туугандар. Бизден алыстабай туруңуздар.